Кыргызстанда дагы 13 киши коронавирус жуктуруп алганы анык болду. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Анын 6 Бишкекте болсо, 1 Ош шаарында, 1 Ош облусунда, 2 Чүй, 1 Нарында, дагы 2 Ысык Көл облусунда катталды. Россиянын Соль-Илиевск шаарында чек арада 1 айдан бери кармалып турган жараноздун биринен табылды. Өлкөгө киргенден кийин лабораториялык анализ алынганда коронавирус чыккан. Экинчиси Новогород шаарынан келгенден кийин сыркоолуп, дарыгерге кайрылганда аныкталган. Анын үй бүлө мүчөсүнүн дагы бирине жукканы белгилүү болду. Вирус жуктурган 13 кишинин 3 медик, 2 Бишкекте болсо 1 Ош шаарында. Жалпы коронавирус жуктургандардын саны 695 жетти, дейт Үсөнбаев. Кытайдан келген дарыгерлердин эксперттик тобу кыргыз медиктеринин деңгээлине баа берди. Бул туурасында саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында кытайлык адистер өлкөдө бейтаптарды даарылоодогу колдонмолор эл аралык стандартка дал келерин айтышкан. Жакшы шарттар түзүлүп, алгылыктуу иштер жасалып жатканына токтолушту. Биздин дарыгерлердин деңгээли жогору экенин өзгөчө белгилешти. Мындан сырткары лабораториялык шарттарды дагы көрүп, анда эл аралык стандартка ылайык иш алып барып жатканыбызды айтышты. Ошондой эле алар байкоолоруна карап карантин шарттарын катуураак кармоону сунушташты. Өзлөрүнүн тажрыйбасында карантиндин эрежелерин толук сактадык. Бул учурда бүт камсыздоо жана башка жагын чечүүгө көңүл бурсаңар деп эскертишти, деди Үсөнбаев. Мындан сырткары адистер өлкөдөгү дезинфекциялоо иштери туура экенин айтып, алдагы жакшы натыйжа берерин белгилешкен. Тажрыйба алмашуу максатында дагы келүү ниетин билдиришкенин кошумчалады. Кытайдан келген медицина кызматкерлери бүгүн саат 12:00 учуп кетишет. Алар өлкөдөгү коронавирус илдети менен күрөшүүгө көмөктөшүү үчүн 20 апрелде келген. Таласта 6 жаштагы бала сууга чөгүп каза болду. Бул тууралуу 27 апрелде өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда Кырсык Бакаята районунун Өзгөрүш айылында болгон. Бала Талас дарыясына түшүп кеткен. Куткаруучулар кырсык болгон жерге барганга чейин жергиликтүү тургундар анын сөөгүн суудан алып чыгып туугандарына өткөрүп беришкен. Чүй облусунда куткаруучулар аял кишинин сөөгүн дарыядан чыгарып милицияга өткөрүп беришти. Окуя Аламүдүн районунун Октябрь айылында болгон. Кыргызстанда 2019 жылдын биринчи жарымында 88 адам сууга чөгүп каза болгон. Кыргызстанда жаңы карантиндик чараларды көрүү маселесин талкуулоо азырынча эрте. Бул тууралуу 27 апрелде саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Эгер карантин алынгандан кийин коронавирус жуккан жаңы толкун пайда болуп, жайыла турган болсо кыргызстандыктарды кайра карантинге жабабы деген суроого Үсөнбаев төмөнкүчө жооп берди. Карантин радикалдуу чаралардын бири. Европада да Кытайдын өзүндө да мындай чара жакшы натыйжасын берди. Адамдардын бири-биринен алыс болушу кырдаалды көзөмөлгө алып, оорунун кеңири жайылышына жол бербөөгө мүмкүнчүлүк түзүүдө. Эгер карантин алынгандан кийин кандайдыр бир жаңы толкун пайда болсо, жапырт жайылса, албетте карантиндик жана обсервациялык чектөө чараларын көрүүгө туура келет. Бирок бүгүнкү күндөгү эпидемиологиялык кырдаалга караганда жаңы карантин тууралуу айтуу эрте. 14 апрелде өзгөчө абалдын мөөнөтү 30 апрелге чейин узартылып, жогорудагы аймактардын катарына Нарын шаары жана Нарын облусунун Атбашы району да кошулган. Саламаттык сактоо министрлиги Кыргызстанда илдеттин жайылышынын туу чокусуна жете турган мөөнөт 20-24 апрель болот деп болжолдогон. Бүгүн 27 апрелде Өкмөт үйүндө Ички иштер министринин орун басары Бишкек шаарынын коменданты Алмазбек Орозалиев шаардагы абал тууралуу онлайн маалымат жыйын берди. Урматтуу шаар тургундары, бүгүнкү күндү жакшы кабар менен баштагым келип турат. Анткени дарыгерлердин айтымында өлкөбүздө коронавирус менен ооругандарга караганда сакайгандардын саны бир топ өсө баштады. Мындан улам баарыбыздын, анын ичинде дарыгерлердин, милиция жана социалдык кызматкерлердин бул коркунучтуу дартка каршы бекем туруп жасаган иш аракеттерибиз текке кеткен жок деп эсептейм. Ошондуктан күн өткөн сайын ынтымактуу болуп, жаңы күч жана жаңы дем менен баарыбыз биргеликте санитардык нормаларды сактап, жашаган жерибизди күнүгө желдетип, тазалап турсак, жеңиш биз тарапта болот, деди комендант. Бүгүн 27 апрелдеги эртең мененки онлайн маалымат жыйында саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев Ысык Көл облусунда коронавирустун дагы 2 учуру катталганын билдирди. Аймактык кабарчы маалыматты тактады.
Коронавирус анықталған адамдың бірі Ысык-Көл облысының Балықшы шарының 1998 жылы туылған тұрғыны. Ал тәйекесі өкөй 20 апрельде Россиядан жеңіл унаменен Қазақстан арқылу келішкен. Қазақстандағы чегара постынан өкөнінтен коронавирусқа эксперт тест алынған, анын жиынтығында коронавирустың белгілері анықталған емес. Балықшы шарына келгендерден бері үй карантининде болчу. 21 апрельде алардан ПЧР тест алынып, бүгін 27 апрельде жиынтығы чыққан. Коронавирус чуктурган жигиттин таякесинин анализинен коронавирус анықталған жоқ, бирок обсервацияға жатқырылды. Алар үйдө экөө гана болгонун, эч ким менен байланышта болбогонун билдиришти. Ысык-Көл облусунда бүгүнкү күнгө чейин коронавирустун жалпы 10 учуру катталды. Алардын ичинен 4 адам айыгып ооруканадан чыгарылды. Президент Сооронбай Жээнбеков 25 апрелдеги жарлыгы менен жергиликтүү жана район аралык соттордун судьяларын дайындады. Президенттик аппараттын маалымат бөлүмү кабарлагандай, соттандоо кеңеши мамлекет башчыга Чүй, Ош, Жалал-Абад, Ысык-Көл, Баткент, Талас, Нарын областарынын жана Бишкек шаарынын район аралык сотторуна 19 талапкерди сунуш кылган. 17 апрелде президент айрым талапкерлер менен маектешкен. Натыйжада мамлекет башчы 16 талапкерди студиялык кызматка дайындоого макулдук берди. Ал эми калган 3 талапкердин материалдарын артка кайтарган. Мамлекет башчынын жарлыгы менен 16 талапкер конституцияда белгиленген мөөнөткө жергиликтүү соттордун судьялык кызматынан дайындалды. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда коронавирустан айыгып кеткен медицина кызматкерлери бар. Алардын бири республикалык инфекциялык көзөмөлдөө илимий практикалык борборунун врач-эпидемиологу Надира Сооронбаева. Сакайган дарыгер бизге ачык айтып берүүгө макул болду. Катардагы эле иш күн болчу. Кадимки дегеним январдын аягынан тарта эпидемиологдордун баары, алардын ичинде мен дагы коронавируска каршы күрөшкө тартылганбыз. Түнкү кезмет убагында кадимкидей эле телефон чалууларга жооп берип, кээде айрым адамдарга психологиялык колдоо көрсөтүүгө туура келип жаткан. Тынчсыздануу күч эле, андай абал азырда уланууда. 7 апрелде нөөмөтүмдүн таңында шай мооп, абалым начарлады. Суук тийгенде билесиздер да, шай кетип баш ооруйт эмеспи? Чыйырга баштадым. Ошондуктан нөөмөттү тапшырып, эс алуу үчүн үйгө кеттим. Катуу чарчаганыма шылтап койгом, бирок жакшы боло албай койдум. Баш оорум күчөгөндөн күчөй берди. Анализ тапшырып, жыйынтыгын 3 күндөн кийин билдим. Сиздерге белгилүү болгондой, натыйжасы жакшы эмес эле. Чындыгында мени бул кыйгап өтөт, мындайга кабылышым мүмкүн эмес деп ойлочумун. 20 жылдан бери коопсуздуктун бардык эрежелерин сактап иштеп келем. Саламаттыкка кандай кам көрөрүмдү билген тааныштарым көпкө чейин буга ишене албай, кайра-кайра сурап жүрүштү. Бирок дарт тандабайт экен. Ага сенин ким экениң, жаш курагыңда баары бир тура. Илдеттин очогунда иштеген жокмун, түз байланышта нөөмөттө болуп, ченемдик документтер менен иштедим. Бирок иштин жагдайынан улам, стационардагы бейтаптар менен байланышкан адамдар менен көп сүйлөшчүмүн. Байланышкандардан жуктуруп алдым окшойт. Бетимди кармалап алсам керек. Менимче баарыбыз эле эч бар албастан мурдубузду, көзүбүздү 100 жолу кармалап алышыбыз ыктымал. Айлакер вирус булжырлуу челге тез жабышып калат. Ооруканага жаткырышты, 2 апта дарыландым. Алгач 3 күндө байкоо салышты. Ал эми 6-7 суткада инфекционисттер айтмакчы клиника башталды. Ушул убакыттан өтүш керек. Эгер олуттуу тобо келсиз өттү, анда жакшы. Тескерисинче болсо көпчүлүгүнүн абалы оорулуп, пневмонияга өтүшүп кетет. Дене табым көтөрүлүп, башым ооруп, дем алуум оорулуп, энтиге баштадым. Абалымды жеңилдетиш үчүн кычкылтек менен дарылап жатышты. Бул дем алууума жардам берди. Булар аз келгенсип бактериялык инфекция чыкты. Пневмонияга өтүшүп кетпесин деп антибиотиктерди ичиришти. 3 күн бою күчөтүлгөн дарылоо үзүрүн берип, абалым жеңилдетүштү. Ооруканада 2 жума жаткан соң мени куландан соо кылып чыгарышты. Жаш баладай кубанганымды айтпагыла. Үйгө чыкканымда гана ата-энемдин көңүлү жай алды. Болбосо аябай сарсанаа болуп, түн уйкулары качкан. Жаш курагынан улам алар үчүн аябай тынчсызданып жаттым. Бул илдетти улгайып калгандар оор көтөрөт. Коронавирус жуктурганымды акырына чейин аларга айткым келген эмес, бирок жашырыш кыйын экенин билесиздер да. Анан калса биз алар менен видео байланыш менен сүйлөшүп жатканбыз. 5-чи күн дегенде кызымдан жана сиңдимден ата-энеме жолун таап кабарлоону сурандым. Кудай жалгап баары жакшы бүттү. Эгерде оору жеңил өтсө, иммунитеттин бекемдигине рахмат айтыш керек. Канчада мен дайыма сергек мүнөздө жашайм, сасык тумоого чилде да кабылган эмесмин. Кыштан жакшы чыктым деп ойлоп жүргөнүмчү. Стресс өтө чарчаганым да таасир этти көрүнөт. Клиницистердин ишин 5-ке баалайт элем, 100 балдык шкала боюнча толук 100-гө бааламакмын. Биздин адистер азаматтар, муну бизге жакында келген чет элдик эксперттер да белгилешти.
Алар биздин медициналык кызматкерлердин даярдыгына жакшы баа беришти. Биздин врачтар башка адистерден артта калышпаганына өзүм дагы бир ирет инандым. Саламаттыкты сактоо тармагын колдоо гана керек. Шаабайлары сууп калбашы үчүн дарыгерлерди шыктандыруу зарыл. Медицина кызматкерлери акчага да кайыл, өз өмүрлөрүн тобокелге салып, мээнеттенип жатышат. Мамлекет азраларды колдоого алышы шарт. Тилекке каршы биздин эл көйгөйдү аңдап биле элек. Сак саламат адамдар манжа санагынан чыкпайт. Ар бирибиздин бир жерибиз ооруйт. Калк ден соолугуна жакшы карабайт, дегеле алдын ала даарыланбайт. Кыргызстандыктардын баарынын саламаттыгына көңүл бурууга үндөйт элем. Өтүнүч, карантиндин талаптарын сактаңыздар. Медиктердин кеп кеңешине кулак салыңыздар.